Туугандар, эгерде сорту жакпай калса же көктөбөй калса, астынан тамыры чыга турган болсо, карликтерди мына ушундай жол менен кылсаңыздар болот. Толобой абам бул жерге көз салган экен август айында. Азыр бир карыштай сүрүп калыптыр. Күзгө чейин буюрса, татынакай өсүп, кийинки жылга кадимкидей мөмө берип баштайт. Бул Мера булан өрүктөрдүн тамыры, Мера булан 29 деген, ба 29 деген тамыр. Эгерде сиздерде дагы бак кыла турган же жөндөмүңүздөр болсо, тамырды алдырып туруп, ушундай сортко кыйыштырып алсаңыздар, сиздерге чөнтөккө кичине эконом болот. Мына ушул былтыр тигилген бак. Мынау көчөт. Быйыл буюрса, кадимкидей түшүмүн сатат. 5 жылдан кийин отурга калса керек да. Азыркы уланган көчөттөр кийинки жылга ушинтип кадимкидей алып баштайт.